Биткоин маселеси кандай? Азыркы биз, мен жеке өзүм, чоң устаздарыбыз дагы буга жооп бере албайт. Дүйнөлүк деңгээлдеги чоң аалымдар бар, шейх Курро Даги деген дүйнөлүк фатванын башында турат. Ошол киши мынтип айтат: бул биткоин маселеси боюнча электронный акча болуп атат да, банкнот. Мунун тарыхы, кыскача учкай айтсам, үч мамлекетте бул азыр иштелет, биткоин маселеси, банкнот. Швейцарияда, Жапонияда, азыркы Олимпиада оюндары өткөн Японияда, үчүнчү Швейцарияда мамлекеттик деңгээлде муну иштетет, бизнеске колдонушат. Башка дүйнөлүк деңгээлде мамлекеттик деңгээлде иштелбей эле, мындай чеке частный фирмалар менен иштеп атат. Бул бир. Экинчи маселе: мунун шариаттагы өкүмү кандай колдонууга? Ал киши, көпчүлүк аалымдар, ислам аалымдары, чыган аалымдары, биринчи номерде тургандар, сунуштабайбыз дейт. Бул акча менен мамиле кылууга биз сунуштабайбыз, адал деп айтыш кыйын дейт. Кайсы факторлор, кайсы далилдер себептен? Биринчи далил: Курани Каримде Алла Таалам айтат: соода сатык маселесинде жалпы эреже: алдап кетпестен, бирөөнү нааразы кылбастан соода болуш керек, ошондо адал болот. А бул электронный акча экен, могул колубуздагы акча, бул деле акча эмес, алтындын эсеси болгон да негизи. Бирок бул мамлекет артында туруп бекитип аткан үчүн мунун күчү бар. Болбосо бул кагаз. Бирок мамлекет номерлерди коюп бекемдеп турган үчүн мунун күчү бар. А банкнот, электронный акча, биткоиндерде андай нерсе жок. Аны өтө жакшы окуган айтишник же хакер болсо, бирөөдөн алып кете берет. Илон Маскта ошондой окуяны көрдүк биз. Канча адамдар ага даттанышты, акчалары күйүп кеткен жок, бизнеске салган акчалары. Демек, бул нааразычылык менен болуп атат. Хадистен далил: Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: дейт, колуңдагы жок нерсени сатпагын дейт. Бул акыйкатта жок нерсе, жөн эле электрондук нерсе, цифралар. Чындап акча сыяктуу бар нерсе жок. Үчүнчү шарты: бул азыр арам дегенде, болбойт дегенде, түбөлүк арам болуп калабы же ушуга келебизби? Билесизби, биз акчанын экономика жаатында, шейх Мухаммад Такиддин Усман айтат, акчанын азыр 12-этабында жашап атабыз. Алтын, күмүш болгон, ал жерде инфляция жүргөн эмес, келип, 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 бартер болгон, мындай болгон. Азыр кагаз акча мындай мындай болуп туруп, 12-стадия, 13-стадия, электронный акчага барабыз эртеңби, бүрсү күнү, бирок барабыз. Ошондо бүт бул мамлекетке сиңип, мамлекет муну изучать этип, изилдеп чыгып, аркасынан мамлекет туруп бекитип туруп, анан шарт жол жобосун алдап кетпегендей турса, ошондо адал болунат. Бирок ага чейин тартипсиздик башаламан. Бул азыр бар эле акча менен бизнесиңизди кылып туруңуз, чекменден оолак болгонуңуз жакшыраак. Аллах билүүчү. Бул ошол шейхтердин, чоң аалымдардын сөзү. Ассаламу алейкум, устаз. Криптовалюта адалбы? Жана жооп берилди, көпчүлүк аалымдар адал дебейт. Ал үчүн мамлекет аны кепилчилигине туруш керек. Мамлекеттин сүрү бар да, бирөө алданып кетсе, ошону доолоп алган болуш керек да. Мисалы, колубуздагы акча, мунун серийный номерлери болот. Бирөө банктан туура эмес жол менен хакерство уурдаганда эле аны жакшы десе таап алат, анткени ал жерде номерлери бар. А андай криптовалютада андай жок, цифралар жоголуп кетет түп орду менен. Анан шариятта бар нерсе эмес, жок нерсени абан эле алып саткандай болуп атат да. Бул туура пайда болуп атат, кээ бир таксырлар иштеп атат. Кандай болот? Ал ошол биздин кичине илимсиздигибизден, билимсиздигибизден пайдаланган адамдарды кээ бир жумушка, сетевой маркетингде деле жоолукчан эжелерибизди, башка сакалчан таксыр дамыларыбызды алып барып иштетип, ошону далил кылып алат да. Ал далил болбойт. Далил шариаттын эреже нормалары болот, ошого туура келсе келет. Ошон үчүн жанагы Чубак устазыбыздын айткан илимий эреже бар да: акыйкат адамдар менен эмес. Мына булар иштеп атпайбы дегенге алданбаш керек. Адамдар акыйкатка байланыш керек, шариаттын нормасына, эрежесине. Чет өлкөнүн, айтып атат, чет өлкөнүн компанияларынын акциясын сатып алса болобу дейт. Apple, Microsoft дейт. Алар менен иштесеңиз болот, албетте, аны эч ким кайтарбайт. Бирок шариаттын чегинде, эрежелерин сактап, анан криптовалюта менен эмес, эң жакшысы, эң жакшысы. Башка суроолор жок болсо, мен атайын Египеттен кошумча жүгүм менен китеп ала келдим эле, жакшы бир ишти тирилтип коеюн деп. Ар бир сабакта аябай жакшы, олуттуу берген суроолорго керектүү китептерди белек кылайын дедим эле. Ошондо адамга бир чети белек болсун, экинчи илимге да окушуна себеп болуп калсын. Ошо бүгүнкү суроолордун арасынан ушул могу криптовалюта, Microsoft, Apple деген кишиге ушул китепти берип коеюн. Сизби? Сиз. Бул китеп ошол пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга салават айтыла турган бүт форма сыйгалары камтылган. Сиз аракет кылып окуп жүргөнгө аракет кылыңыз. Анан астыбызда биринчи сапта аксакал атабызга ушул китепти берели. Сиз берсеңиз, таберик болсун, иншалла. Аллахым сизден ыраазы болсун. Анан жанагы суроолордун ичинде азыр эсимен чыгып калды, эң жаш бүгүнкү сабакка келген бала бар бекен? Ошого бир китеп берип койсок. Келечек үмүттөн ушу сизге ушул китеп болсун. Бул эмнеге эң жаш, ханафи мазхабта, фыкыхта эң биринчи окулуна турган китеп. Сиз мектепте дагы жакшы окуңуз, буюрса, келечек, өлкөбүздүн келечеги. Анан кошумча каникулдарда арабчаны да окуңуз. Ушул китепти окусаңыз, мен бактылуу болот элем. Кийинки бул китепти карыкебизге берели. Карыкебиздин урматы бар да. Акыйда китеби, ханафи матуриди акыйдасында. Ата, сиз бир дуба кылыңыз, ошо менен намазга киришсек, буюрса.